Бердим, бердим. Бул киши баягы совет бийлиги күч алган маалда биягы Чаткалдан баштап Жалал Абад облусундагы бир төрт райондо начальник милиция болгон, Жалал Абадтын түрмөсүндө начальник болгон. Анан бул киши өзү дагы бою узун, баягы немистердин офицерлери болот го, мындай жарашкан форма, ушундай адам эле да, сулуу, өтө чырайлуу жигит эле. Эми мен ал киши менен көп жыл бирге эми тагам да, мен таятамдын бир тууганы. Анан мен тайкем, ошо тайкем менен мен ушунчалык жакшы мамиледе элем да. Анан менин чоң атам корбашы болгон, корбашы болот дагы, чоң атабыз кулактын баласы болуп, Сактанбектин балдарын кулакка тартат. Ошондо чоң атабыз корбашы болуп, качып Өзбекстанга кирип кетет. Өзбекстандан дагы изи табылып калып, анан бул киши Чаткалга барат. Чаткалда койчу болуп жүрсө, отрядтар таанып калып, корбашы экен деп бирөө айтып коюп, анан кармап келет. Кармап келип, анан Чаткалда Бегмат агабыз, Мамасалдын атасы, начальник милиция болот. Анан чоң атам алып келип, тизелетип алдына койгондо: «Рахмат корбашыны бир тик», — дейт. Тиги тагабыз бир тик дейт дагы: «Э, атаңны озурайын, силер бир койчуну кармап келипсиңер да, мен тааныйм Рахмат, Медер. кой бергиле», — деп. Пакет бер. Ошол жерден кой бердирип үйрөтүп Рахмат корбашыны. Анасы төрт тапканын жээнин та. Могул жерде бир уру деп, саяк бири бирин колдоп, жөлөп, таяк чоңойгон ушул жерде. Анан Рахматты беш колдой билет Бегмат агабыз, тиги Сактанбек бийдин баласы экен. Анан ошентип Рахмат корбашыны, биздин чоң атабызды, Чаткалдан кой бердирип үйрөт. Анан экинчи дагы бир варианты: Жалал Абадта түрмөдө начальник түрмө болуп турат менин таятам Камбар деген таятам. Бул Бегмат тагабыз менен бир туугандын балдары. Камбар аталарбы, э? Ороз аныкы. Сатыш экен да. Оо. Сатыштын атасы. Анан бул киши түрмөгө түшөт, колхоздун раиси болуп жүрүп, анан камалып кетет. Камалып кеткенде Жалал Абадта түрмөдөн чыгарып алып, үйүндө багат Мамасалынын атасы. Үйүндө багып жүрүп, атаңын азырайын, эми симпатичный, сулуу жигит, кычыраган Бегмат. Анан бир татар сүйүп калат. Анан татарды заочный алып коет Бегмат тайкебиз. Бул Маматалы билет берип билип атат. Мен билет эми, балдар айтпайт да. Анан бул Бегмат тагабыздын аялы өтө сулуу болот. Жана бул жерде отурган аксакалдын атасы. Чоңураак. Эмиле. Бу жерде менин жанымда отурчу. Атанын апасы. 83кө чыгып калыптыр мына. Анан бул Камбарды үйүндө түрмөдө жатса, багып жүрөт. Анан катын деген катын да, таң көрү, түрмөдө акесин чыгарып алып, үйүндө багып атат деп, анан сатып коет НКВДга. Садыр ака. Биринчи аялы сатып коет. Ошентип, анан кийин Бегмат агабыз кызматтан кетет. Садыр ака. Эми муну айтып атканым, ушунчалык боорукер, ушунчалык кызматта жүрсө дагы, бир туугандары үчүн жанын берген адам эле да. Анан мен Ахмат агабызды билем, Мамасаны. Ал дагы ушундай симпатичный, улдукчу болот Ахмат агабыз да. Ооба. Кызыл Октябрда турчу эле. Анан бул киши айрыкча форманы кийгенде гестапо болуп калчу эле да. Шыңга бойлуу, узун. Жарашып болгон да. Жарашканын кара. Анан ушу Алиевдер менен иштеп чогуу. Генерал менен. Анан Кудай өмүр берген экен, узакка чейин жашады. Анан мени жээнимди өтө жакшы көрчү. Көп чакырчу, көп барчу. Мен ал кезде мен кызматка келип калган маалым болчу. Анан мен дагы жээниңер эки жогорку окуу жайды бүткөн. Анан бир облустка чейин башкарып болдум. Анан мен өзүмдү тааныштырып коеюн, себеби менин каным жарымы силерде агып атат, силердики менде агып атат. Ошон үчүн Сактанбек бийдин каны. силерге аксылыктардай болуп мактанып коеюн деген жээниңер. Бүгүнкү күнү, агалар, президент менен прямой байланышым бар. Кантип? Анын жарымы. Бул киши түрмөдө жаткан кезде.